Өзбекстандын атынан алдыңыздарда Ташкент шаары, «Жаңы жылдыздар» командасы. Манастын урпагымын, Манастын урпагымын мен. Кыргызмын, кыргызмын мен, таймаштан жеңилбеген. Кыргызмын, кылым кескен, көз күйүп элим деген. Кандайсыңдар, роднойлар? А бір жыл жүріп, көңілді жігіттерге қатысып, родной болып кеткенсің. Э, не болыпты? Индус бауырларым жыртты го. Негізі, охо, залда ежелер, чоң қыздар өтіп кеткен болса да, біз мужикпіз, 8 мартпен құттықтаймыз. Ошол балдар сүйішкендеріне подарка етеді. Сен не подарка бердің қызыңа? Мен мисол үчүн кызымга 100 дана роза гүл менен большой игрушка подарок кылдым. Анан? Кызым да сүйүндү, мен да сүйүндүм. Кызым да маза кылды, мен да маза кылдым. Эй, ол ештеңе емес. Мен қызыма iPhone 14 менен iWatch подарка берді. О, аны? Эй, ол да сүйінді, мен де сүйіндім. Ол да маза қылды, мен де маза қылдым. Қойшы. Кадыр на рахате, Элдияр на рахате, Гасниса на рахате. Және кімдер бар еді? Қыздар, қыздар. А, уже қыздар ма? Қыздар на рахате. Е, болды ғой ертелеп кеше. Ей, әзіл, әзіл. Қалайсыңдар, жетімдер? Ей, негізі қалай? Е, Ака, не? А сол жетім демең, балдар қапа, командалар қапа. Не ол жетім? Ой, негізі, ой, мына мысалда сендер, мен, мысалда мен де, а? Бәріміз Қырғызстанға Ташкенттен келдік па? Осы жерде атаң, анаң бар ма? Жоқ. Ол жетімсің ғой бәрің. Негізі серьезный да, мынау балдар отырыпты ғой мына. Ей, не дейсің сен? iPhone менен iWatch бердім дейсің ба сен? А, Тупой. бердім. Е, бірі не дейді? Үлкен игрушка бердім дейді ма? Мынау үлкен игрушка не қылып тұрыпты мына жерде? Әзіл, әзіл, негізі бар ғой, ей, подарканы чоңыны мен бердім ғой. Не бердіңіз? Ой, негізі 8 март, түнгі сағат 2. Қызымды қолына қаластырдым да, Сулайман тауға шығып кеттік қой. Серьез. Қызым да сүйінді, мен де сүйіндім. Қызым да маза қылды, мен де маза қылдым ғой. Кейинчи? Кейін бізді ұстап алған ПМ маза қылды ғой. Талып ака, Не? қолыңызға неге қышқаш қармап алдыңыз? А, мынау ма? А, негізі шекарадан өткен кезде таксиге ақша жетпей қалды ғой. Осы Қадыр ағаға чалдым. Қадыр аға маған 15 мың беріп тұрыңызшы, таксиге жетпей қалды десем, осыны беріп кетті ғой. Не деді? Қысып тұр деді ғой. Ей, ошондай жаңалықтарды қойғылай. А. А менде чоң жаңалық бар. Қалай жаңалық? Мен Ош мэрі болауын. Ұста, мынауды ұста, мынауды. Ал, ал. Не істеймін бұны? Ел түсінді ғой уже. Бірақ менде прикол бар. Ой, сені жаңалығыңды қара, приколың қалай болады сенен? Мен Ташкенттен прикол алып келгем. Айтшы, қаны, айт. Бір күн бір апенді тұрса, алдымнан бір автобус апенді өтіп кетті. Бас, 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 кел, кел. Кел, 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 кел. Кел, кел. Кел, кел. О, анау сахна артын көріп жатсың ба? Осы жерде қысып тұра берші сен. Бас. Мен кетпеймін. Неге кетпейсің? Мен Ошта бір жыл жүріп бизнесмен болып кеттім. Қалай бизнес? Қалай бизнес жасап жатсың сен? Біз науқантқа дом құрып жатырық. Ой, сіздер науқантқа жол құрыңдар. Жол, жол. Негізі сен, настроениең четкий ғой, не болып тұр онда? Мен үкемнің сүннет тойынан келіп жатырмын. О, О, братишка, мужик болып тұр ғой. Мужик болып Осы мужик, мужик дейсіздер, неге балдар сүннет болады өзі? Мынау жинді елді алды ғой, еже қыздерді алды сорып жатсың ба? Білмеймін. Е, мынау жинді бірдеңе де мынау тупойге мынау. Е, Қара, түсініп тұр. дарахт болады. А? Дарахт не то жайға өсіп кетеді, ұзын болып өсіп кетеді. Ұзын болса, у жер жеміш кәм береді, туғры? Ошол үчүн уну не кылуу керек? Сындырып тастау керек. Келечеген сындырып таштап атыр го бу. Ей, міне, Сүтір. мысалға, ей, базарға барасың. Шым аласың. Шым не болады? Ұзын болады. Оны бүйтіп асылтырып жүрмесің ғой. А не? Оны не қылу керек? Бүктеп тастаймын. А мынау келешегін бүктеп тастап жатыр ғой. Маған қара, маған қара, маған қара. Мана боксерлар бар ғой, а? Боксерлар мана. Бүйтіп ұстасқан жақсы ма, бүйтіп ұстасқан жақсы ма? Бүйтіп ұстасқан жақсы. Осыны айтып жатыр ғой. Негізі көңілі жігіттер, жаңа сезон, жаңа жұлдыздар. Мы начинаем. Кеттік! Рахмат. Бізде бірінші көрініш. Алғашқы жолы тұқым туып атқан тауық өзінен опыт катта еже тауықтан кеңеш сұрап жатады. Не дейсің, не? Андай кішкене инаймен ол шығып кетеді ма? Инай келеді. Көрейік, зренасы өте начар ұрылар. Ал, апшық, нәрселерді ал, нәрселер, бәрі нәрселер ал. Ал, Ой, адам бар екен. Рахмат. Баарыбыз билебиз, сүйүскендер кинотеатрга барады. Ошол кинотеатрда эки сүйүскендин орну бөлек болуп калса кандай болот? Ойбай, жүр. Кино баштанды го. 17, 15 ма? Қаласып болыпты ғой. Отыра берші, бірдеңе қыл. Салам алейкум, братан, қалай амансыз ба? Братан, тынч па? Өртіндің ма? Ақбай. Жан, қолыңыздан қармағым келе жатады. Салам алейкум, братан. Уалейкум. Амансыз ба? Мұны сүйген қызым да мені. Жайымыз қаласып қалыпты ғой осы. Әр кезде мені қолымы ана қаластырып отырады ғой, осы үшін. Қолыңызды ұстап отырса болады ма? Болды, болды, болды. Қарма ма? Болды, болды. Айт, братан. От души. Жан, желкеңізге башым қоя отырсам болобу? Сен. Салам алейкум, братан. Уалейкум ассалам. Мынау сүйген қызым ғой. Есіңізде ма? Білемін, білемін. Осы қараңғыда қорқады ғой қыз бала енді. Қолыңызды қармағым дейді. Мана желкеңізді басын қойып отырса. Болды, болды, болды. Айт, братан. Ей, брат. Шуны айтасың азыр. Лучше сен кола белән попкорнга чыгып кел. Неге? Жөн отырыпсың го. Братан, братан, толк андай өп қоймаңыз ала тұрған қызымды. Бол, толк өппеймін, бол, бол. Он қызы бар үй болда чоңайған бала пожарныйге жумушка кирип калса кандай болот? Суды қой, суды қой, тарт, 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 суды қой, суды қой, суды қой, суды қой. От кетіп жатыр. Конкретный родной болып кетіппіз ғой. Ой, роднойлар, от души. Рахмет сіздерге. Эми не демекшіміз? Енді мына бұл жылға жаңғы сезон финалға барады. Өткен жылы финалда не қойды призге? 5000 доллар. 5000 доллар, а? 5000 доллар берді ма? 2500 доллар берді. 2500 берді. Болды, эми өткен. Бұл жыл не қойды финалға призге? Чет жаққа саяхат. Ой, чет жаққа саяхат. Өткен ойын 5000 беріп, 3000 берген болса, болды, түсінерлі. Бүгін чет жаққа бір қара қойға, бір арыстан бапқа барамыз ба деймін да. Ой, негізі күлесіздер, жақсы да, бізге жақсы ғой. Мана Қырғызстанның ауасын хиттеп кетеміз, а? Doğru. Негізі шет жаққа деп тұрып Ташкентке қойып қоймаса, братан. Өзіміз Ташкентте жүріппіз десе, ойбай, Ташкентті қарасай. Ой, анау Хилтон ма деп, а? Мынау көше чырайлы екен. Ой, осы сені көшеңе кірсең үйіңе деп. Наш любимый. Ой, рахмет. Рахмет, бәрі енді әзіл ғой бұны. Құдай қаласа жаңа сезон, Құдай қаласа четкий, мощный болады ғой. Не дейміз енді? Наш любимый город Ош. Пахнет как малина. Спасибо! Өмірім.